Көптөгөн трюктары менен Чыпалак баатыр деп аталган Зарылбек Аликенов алгач өзүн коомчулукка 21-кылымдын Кожомкулумун деп тааныштырган. Ал кадимки эле жумуртканы катарынан үч жолу бүкүлү жутуп, гиряны чыпалак менен көтөргөн сыяктуу көптөгөн трюктары менен кыргыз элине таанылган. Ал эми өзүн Чыпалак баатыр эмес, Күчмөн деп атап, шоу дүйнөсүнө сиңе тургандыгын айтып, мындай жакшы кабарын Назар Ньюска билдирди. Зарылбек мырза, кыргыз элине кандай кабарыңыз бар? Менде кыргыз элине кабарым толтура. Мындан ары өзүмдү Күчмөн деп атадым. Азыр шоу бизнеске кадам таштап, жаңы ыр жаздырдым. Ырдын мазмуну кандай? Өзүм жөнүндө. Сөзү обону Мыктыбек Ашырбай уулунуку. Мыктыбек менин жаңы продюсерим, күчтүү уюштуруучу, үч тилде эркин сүйлөйт, негизи эле кыйын жигит. Ырдын аталышы «Бул жашоо өмүр бир келет». Тексттерин айтып берейинби? Мен күчмөн, сен күчмөн, мен күчмөн, сен күчмөн. Бул жашоо бизге бир келет, бул жашоо кандай керемет. Жашайлы өзү ойдогудай, жашоо бул кумар оюндай. Жамандашат элдер, эч көңүл бурушпай, кечке күндө барып мен сабак угам. Интернет комментке жазылган сөздөргө көңүл бурбайм. Тажадым, тажадым сасыткылардан, акимдин жанында жүрөм дайыма. Баардыгына жагат ал падыша хан. Ыр мына ушундай саптардан. Сөздүн текстинде интернетке комментке жазылган сөздөргө көңүл бурбайм деген саптары бар экен. Сизге карата жазылган комментарийлерди окуп көргөнсүзбү? Ооба, бир күнү эле интернетке кирип коеюнчу деп киргем. Мага жазылган комментарийлерди окусам эле, ушунчалык жаман сөздөр жүрөт, өзүмдү өзүм асып салгым келди, өлгүм келди. Кийин кой, өлбөй эле коеюнчу деп өлгөн жокмун. Азыр андай комментарийлерге көңүл деле бурбайм. Качандан бери хейтерлер туура эмес сөздөрдү жазып башташты. Тиги билесиңер да, торпокту көтөрүп чапкандан кийин да торпокту өлүп калды дешип, өлгөн эмес. Тигилер дагы көрө албастык кылышып, мени атайлап торпокту көтөрүп чапкан жерде эле көрсөтүп, торпоктун тирүү калганын кесип салышыптыр да. Ырчылыкка эмне себеп менен кадам таштадыңыз? Билбейм, өзүм дагы түшүнбөй турам. Өзгөргүм келди. Өткөн жылы Гүлзат Мамытбек дагы чакырган. А баса, социалдык тармактарда сизди Гүлзат Мамытбекке үйлөнөт деген сөз тарабатты эле. Жок ай, менин сүрөтүмдү өпкөлөгөн видеону көрүп алып таң калдым. Жеке жашооңуз кандай? Жеке жашоом жакшы, кудай буюрса, баары жайында. Төмөндө өзүн Чыпалак баатырдан Күчмөн деп атаган Зарылбек Аликеновдун аткарган ырына күбө боло аласыздар. Булак, Назар Ньюс KG сайты.